Урматтуу достор, саламатсыздарбы? Менин атым Жолдош. Бүгүн биз корей алфавитиндеги жумшак үндүүлөрдү өтүп баштайлы. Мына бул тамга, бул жерде жазылып турган тамга и деген тыбышты билдирет. И бул башындагы тоголокту билебиз, бул ың деген тамга, бирок үндүү тамгалардан мурун жазылса, окулбайт. А бул сызыкча болсо, бул и дегенди билдирет, и. Анан эмесе биз мисалдардан бирден талдап көрөлү. И тиш, бит дегенди билдирет. И, ип, ип ооз. 나비, 나비 көпөлөк. 거미, 거미 жөргөмүш, 거미. 기린, 기린 жираф. Келе, анда эмесе адаттагыдай доскага бир көз чаптыралы, анан кийинки катарга өтөлү. 비, 비 жамгыр. 시계, 시계 саат, саат. 시간, 시간 убакыт. 치약, 치약. Көрүп атасыздар да, бул жерде угуп атасыздар да, ч башкача айтылат. Биз өткөнбүз бул тамганы, бирок кайра бир басым жасай кетейин. Чнын аркасында дагы угулар угулбас х тамгасы бардай да. 치약, 치약 тиш паста. 오리, 오리 өрдөк, 오리 өрдөк. Келе, башынан баштап кайра карап көрөбүз. Биз көп тамгаларды эле өтүп койдук, урматтуу достор, студенттер. Карасаңыздар, көптөгөн тамгалар жашыл менен жазылып турат бул жерде. Демек, биз көп тамгаларды өтүп койдук. Мына кызыл менен жазылган болсо, бүгүнкү өтүп аткан тамга и деген тамга, бир эле сызыкча. А көк менен жазылып турган тамгалар болсо, кийин өтө турган, азыр бүгүнкү күнгө чейин өтө элек тамгалар да. Келе, башынан баштап биз кайталап көрөлү. Кана эмесе биринчи сөз: и, и, и. Экинчи сөз: ип, ип, ип. Үчүнчү сөз: 나비, 나би. Төртүнчү сөз: 거미. Байкасаңыздар, о деген, о деген, кдан кийинки о деген тамга тамак менен айтылып атат. 거미, 거미. Андан кийинки бешинчи сөз: 기린, 기린 жираф. Экинчи катарга өтөлү. Экинчи катардын биринчи сөзү: 비, п башында турат, ошон үчүн п деп жазылат бул тамга. Ортосунда бул тамга жана башка тамгалар ортосунда жазылса да, б деп эле окулмак, 비. Андан кийинки тамгага карагыла. 시계. Тамганы таандыңар да, с деген тамга, бирок и, ё, я, ё, юнун астында турса, ши болуп окулат. 시계 саат, 시계 саат. 시간, 시간 убакыт, 시간 убакыт. 치약 тиш паста, 치약 тиш паста. 오리 өрдөк, 오리 өрдөк. Туугандар, биз күндөгүгө караганда бул сабакты эртерээк өттүк, эртерээк бүттүк. Күндө биз бир тамгага 5 мүнөттөн убакыт бөлчүк эле, бул тамгага болсо, бул тамганы окуп бүткөнгө 4,5 мүнөттө жетиштик. Баарыңыздарга корей тилин үйрөнүүңөрдө ийгилик каалайм. Жакшылап кайталап, мурунку тамгаларды да кайталап, кийинки тамгаларга дагы даярдана бергиле.